Жогорку кеңеш мыйзам чыгаруучу орган. Бирок соңку убактарда эл өкүлдөрү демилгечилик кылып сунуштап жаткан мыйзам долбоорлору Орусия, Казакстан сыяктуу башка өлкөлөрдүн мыйзамдарына өтүр чекитине чейин окшош. Болгону мамлекеттин атын гана өзгөртүп көчүрүп алганы белгилүү болуп, коомчулуктун нааразычылыгын жаратууда. Юрист Кайрат Осмоналиевдин пикиринде акыркы чакырылыштын депутаттары бүгүнкү күндө ийгиликтүү иштеп жаткан жарытаарлык бир дагы мыйзам кабыл алган жок. Азыр, конечно, бул акыркы созуп, булар эгер чын эле сапаттуу кодекстерди кабыл алса, керектүү кодекстерди да, конечно, мактанмак. Азыр бир да депутат мактана албайт да. Бирок уят нерсе болду. Окубай жана түкүрүк боюнча да уктуңар да канча эмелер. Жана ошол эле жазык процесстик кодексте кемчиликтер бар, карама каршылыктар бар. Эми биздин парламентке уже кандай айтсам, канча деп айта берсең баары бир экен да. Булар чын эле жанагы укук нормативдик актылар, долбоорлордун жакшы окубайт экен да. Алсак жакында эле эл өкүлдөрү Гүлшат Асылбаева менен Айнура Осмонова маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоорун сунушташкан. Бул боюнча factcheck.kg сайты атайын иликтөө жүргүзгөндө мыйзамдын басымдуу бөлүгү орусиялык мыйзамдын сөзмө-сөз көчүрмөсү болуп чыккан. Бир гана айырмачылык мамлекеттик органдар менен өлкө аталыштарында. Мисалы кайсыл жерде РФ болсо ошол жери КР деп өзгөртүлгөн. Мындай көчүрмөчүлүктү коомчулук талкуулап бүт электеле дагы бир плагиат мыйзам долбоору белгилүү болду. 20 майда Гүлшат Асылбаева башында турган депутаттар тобу сунуштаган балдарды алардын саламаттыгына жана өсүүсүнө залал келтирүүчү маалыматтардан коргоо жөнүндө мыйзам долбоору дагы орус мыйзамына окшош экени аныкталды. Беренелерде 86%дан 100%га чейин окшоштуктар бар. Мунун баарын иликтеп чыккан журналист Болот Темиров Кыргызстан кайсы бир өлкөнүн мыйзамдары менен жашабай, өз алдынча иш жүргүзүшү керектигин билдирет. Text.ru деген сайт бар, алар ошо уникальность текста деп коет, текшерет да. Кандайча моралдык жактан туура эмеспи, себеби негизи бул көрсөтүш мен интернетте издеп чыктым да, биринчи жолу болуп атат да, мындай үтүр точкага чейин көчүргөндө толук мыйзамды. Себеби башка мамлекеттер жакшы мыйзамды бирөөдөн алып кабыл алгандан мурун өзүнүн шарттарына, мамлекеттин шарттарына карап өзгөртүү киргизет да. Мындай түздөн окшош мыйзам эч жерде жок да. Тилекке каршы мындай терс көрүнүштөр жакында эле пайда болгон жок. Өлкө эгемендүүлүктү алгандан бери башка өлкөлөрдүн мыйзамдарын көчүрүп алуу маселеси курч. Юристтердин айтымында коңшу мамлекеттин идеясын алып, тажрыйбасын Кыргызстанда пайдаланып көрүүнү сунуштоодо жаман нерсе жоктугун, бирок сөзсүз түрдө шилтеме берүү кажет экендигин айтышат. Болбосо кылмыш жоопкерчилиги каралган. Ал эми биздин чиновниктер менен эл өкүлдөрү бирөөнүн эмгегин эле менчиктеп алып, кийин абийири ачылып калып жаткандыгын айтат. Бул нормалдуу практика дейт да. Эгер укуктарды ошол эле Орусияны же Казакстандан бир мисалы катары келтирсе, ошо шилтеме кылып киргизсе, анда бул нормалдуу практика. Маккейндин мыйзамы депчи. Маккейн, мындай мыйзам, билебиз, түшүнөбүз деп эстейсиң да. Биздики жөн эле жана ошол кодекстерди кайрадан келтирсем, бул чын эле ошол кодекс үчүн бул мейли азыр эксперттерди күнөөлөп атышат. Аларды күнөөлөш керек. Алар өзүлөрүнүн ой пикирин, алар жана Европа жана биримдиктин жана каржысы менен акча алып бирдеме жазышты да. Эптеп-септеп бирдеме жаңы нерсени чыгарыш керек депчи. Жаңы деген да Бүгүнкү күндө плагиат көп өлкөлөрдө көйгөйлүү маселе. Бул негизинен автордук укукту бузуу, мыйзамды бузуу деп саналат. Учурда интернеттин кеңири жайылышы менен мындай көрүнүш күчөдү. Мунун кесепетинен көптөгөн илимпоздор, чыгармачыл адамдар, искусствонун өкүлдөрү соттошуп келишет. Тазагүл Эмилбекова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.